Бата алуу маселеси боюнча Азирети Омар бир күнү Азирети Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келет. «Я Расулаллах, – дейт, – мен умрага ният кылдым, – дейт. – Умрага барам, ниет кылдым». Азыр умранын сезондору, ошол убакытта эмне ниет кылып туруп умрага барам дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Умар, мага дуа кылып коесуңбу?» – деп сурайт. Ким сурап атат? Мындай караганда, эч бир адамдын батасына муктаж болбогон бирөө бата сурап атат. Эй, сен айта аласыңбы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бирөөнүн батасына муктаж болгон деп? Айта албайсың. Ошентсе да Пайгамбарыбыз эмне кылып атат? Мен пайгамбар болуп туруп Омардан бата сурап аткан болсом, сен, эй, менин үммөтүм, менден да ашыкча бата сураш керексиң деген сөз. Анан эки жактан да эки мааниси бар бул жерде. Экинчи мааниси: Пайгамбар сахабадан бата сурап атат. Демек, бата суроо үчүн сөзсүз түрдө диний жааттан өзүңдөн жакшы бир адам барып туруп суроо шарт эмес. Барып бир аалымдан, бир аулиядан шарт эмес. Өзүңдүн эле бир тууганыңдан, ошол эле кечээ сабантуй кылып жүргөн, бөтөлкө жарган бир тууганың бар, ошого барып туруп: «Эй, бир тууганым, мага бата кылып кой», – десең дагы болот деген сөз бул жерде. Себеби бир туугандын бир тууганына батасы, мен канчалык деңгээлде батага ылайыктуу болбосом өзүм үчүн, бирок бир тууганым үчүн кылганда, Кудай Таала менин кемчиликтеримди карабай коет. Түшүнүктүүбү? Карабай коет, тигиникин кабыл кылып коет. Аны кээ бир аалымдарыбыз айтат: ошол бирөөгө бата кылып аткан учурда ошого өзүң да кыстырып кой дейт да. «Я Рабби, тигинин катарында дагы мен да ошолордон болоюн» деп дуа кылып кой дейт да, ошондо өтүп кетет дейт. А түзмө түз «Эй, Раббим, мага бер мен» десең, өтпөйт дейт ал нерсе. Сыр ошол жерде. А Пайгамбар алейхиссалату вассалам Азирети Омарга айткан, караңыздар: «Эй, Омар». Азирети Осман да болгон ошол жерде. Увайс ал Карани деген бирөө болот. Анын сыпаттары мындай болот: барып туруп менин чапанымды ага хадия кылгыла дагы, үммөтүмө дуа кылуусун сурангыла деген дагы хадиси бар Пайгамбарыбыздын. Азирети Омар менен Азирети Осман барып туруп сурашат, дуа кылышат ошол жерде. Авайсил Карани мухадрамундардан болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көзү менен көргөн жок, бирок жүрөк көзү менен көрүшүп эле турган инсан, бирок бул көзү менен көргөн жок. Демек, бата берүү, бата алуу, урматтуу мусулман бир туугандар, динибизде бар болгон нерсе.